Урматтуу мекендештер, 23 апрелге карата статистика токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 48 бейтап ооруканадан айыгып сакайып үйлөрүнө чыгарылды. Бул Бишкек шаарынан 14, Нарын областынан 2 бейтап, Ош шаарынан 25, Ош областынан 7. Баары тең кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары оң чыгып, терс чыгып, жалпы республика боюнча бүгүнкү күнү 302 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Ошол эле учурда сутка ичинде жаңы COVID-19 инфекциясына лабораториялык тастыкталган 19 учуру катталды. Ош областында 3, Ош шаарында 4, Чүй областында 4, Бишкек шаарында 8 учуру катталды. Өкүнүчтүүсү, бир сутка ичинде тастыкталган COVID-19 диагнозу менен бир адам каза болду. Бул Чүй областынан 53 жаштагы аял киши. Ошону менен жалпысынан республикада стационарларда 8 адам каза болду. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы учуру 631 болду. Мен айта кеттим, 631 учурдун 302 бейтап айыгып, дээрлик жарымы ошо айыгып үйлөрүнө кайтышты. 631 учурдун ичинде Жалал Абад областында 109, Ош областында 154, Ош шаарында 101, Чүй областында 38, Бишкек шаарында 141, Баткен областында 6, Нарын областында 74, Ыскөл областында 8 учуру бүгүнкү күнү катталды. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлердин саны 5 болду. Анын ичинен 3 дарыгер болуп атат. Ош областында 1 учур, Ош шаарында 1 жана Бишкек шаарында 3 медициналык мекемелердин кызматкерлери болуп турду. Жалпы катталган учурлардын ичинен 340 аял кишилер, 291 эркек. Жаңы катталган учурлардын ичинен 5 аял киши, 14 эркек болду. Жаш курагы боюнча 15 жашка чейинки балдар 67, анын ичинде 1 жашка чейинки балдар 4 түздү. 16 жаштан 19 жашка чейинкиси 17, 20 жаштан 35 жашка чейинкиси 172, 35 жаштан 55 жашка чейинкиси 232, 55 жаштан жогоркулары 143, бардыгы 631 учуру. Бүгүнкү күнү стационарларда, ооруканаларда 321 бейтап калды. Оор абалда турган 11 болуп атат. Жандандыруу бөлүмүндө 5 бейтап кармалып турат. Орточо абалда тургандары 47, канааттандырарлык абалда турганы 263, чыгарылганы мына 302 болду. Каза болгондордун саны 8. Бүгүнкү күнү лаборатория, биздин лабораториялар иштеп атат. Бүгүнкү күнгө 40513 үлгүлөрдүн саны келип түшкөн. Жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 39615 болду. Сутка ичинде толук лабораториялардын берген маалыматына караганда 2125 анализ ишке алынып, жыйынтыгы чыгарылды. Жалпы айта кетиш керек, ушул эпидемиялык абал толук көзөмөлдүн астында жүрүп атат. Бүгүнкү күнү ушу 8842 адамга жанакы байланышта болгон жактардын саны ушунча болду. Баарына тең тыкыр көзөмөл болуп, ушунун баарына тең санитардык эпидемиологиялык изилдөөлөр жүрүп, ушу бүгүнкү күндө деген баары тең ушул экинчи категориядагы 6665 баары тең ушу карантинден чыгарылып, толук текшерилип, мына бүгүнкү күнү үй шарттарына чыгарылып кетишти. Биринчи категориядагы 2177 саны ушуга жеткен. Булар дагы толук лабораториялык тастыктоолордон өтүп, тыкыр көзөмөлдө болуп, мына толук эпидемиялык абалды деген толугу менен бекем тартипте ушул көзөмөл жүрдү. Ошол себептен деген мындай аябай кенен таркап кеткен учурлары болгон жок. Бүгүнкү күнү мына
жалпы жөнүнөн 631 учур менен туруп аткан убактыбыз. Мына дагы эле ошол катуу көзөмөл жүргүзүлүп атат. Республика боюнча обсервацияда кармалып жаткан адамдардын саны 914 адам. Булар дагы ошол толук текшерүүдөн өтүп, толугу менен жанакы үй шартында дагы булардын үстүнөн дагы жана медициналык көзөмөл жүргүзүлөт. Дагы эле мына чет жактан келип аткан жарандарыбыз бар. Мына кечээ күнү ушул Новосибирсктен дагы 172 биздин жарандар келишти. Аларга дагы мына бүгүн эртең менен лабораториялык тастыктоолор жүргүзүп, булар дагы жанакы анализдердин жыйынтыктары менен ошол эле учурда анкеталарын толтуруп, ошол эле учурда жанакындай өзлөрүн ала турган обязательстволор бар, ошолордун баарын толук бүткөндөн кийин булар дагы жанакындай үй карантиндерине жиберилип, ошол жерден тыкыр жанакындай көзөмөлгө алынат.